Урматтуу кесиптештер, мына кесиптешибиз Нуржигит мырза көтөргөн маселе, бул орчундуу маселе. Тилекке каршы, Улуттук банктын төрагасы жеңил желпи гана жооп берип койду, биз караштырабыз деп. Кандай караштырасыздар? Сизде маалымат барбы, ошол сыртта иштеп аткан жигиттердин, кыздардын канча пайызы элеттик? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, могу жана Россиядан которуулар жөнүндө маселе болуп атат да. Ушу Россиядан бизде иштеп аткан жарандар ушу рубль түрүндө акча жөнөтүшөт, ошо рубль түрүндө анан берилиш керек да. Азыр рубль түрүндө же сом түрүндө. Азыр рубль түрүндө да, сом түрүндө да берилип атат. Бирок бул кеп неме боюнча болчу да, жанагы доллар түрүндө салынган которуулар боюнча. Мен ошону айтып атам сиздерге, доллар түрүндө да беришип атат алар. Бизге сырттан келген акчалар 2,5 миллиард доллардан ашык болот. Ошол 2,5 миллиард доллардан ар биринен жок дегенде, болбогондо бир 2 сомдон өөнөп калса, канча акча болот? Маселе ушунда. Банктар чайкоочу болду деп атам мен. Атайын бул жасалма түрдө болуп атат, урматтуу төрага. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, бизде Россияда иштеген биздин жарандарыбыз рубль түрүндө маяна алат, анан рубль түрүндө которот. Биякты рубль түрүндө алыш керек да. Рубль түрүндө берилип атат бүт котормолор. А сыртта, башка жактагылар? Негизинен 95 пайыздын котормолордун бүт дээрлик 95 пайызы ушу Россия Федерациясынан келет да. Урматтуу кесиптештер, бизге бир жигит, бир киши кайрылса дагы, биз ошого реакция кылышыбыз керек. Түркияда иштегендер бар, Түштүк Кореяда иштегендер бар, Казакстанда иштегендер бар. 95 пайызы Россияда деген менен, сиз мындай бир ар бир жаран, мисалы, Түштүк Кореянын өзүндө эле 15 000 кыргыз иштеп атат. Америкада канча миң кыргыз иштеп атат? Алардын акчалары эмне болот? Америкадан келген которуулар доллар түрүндө берилет да. Кеп ошондо, берилбей атат доллар түрүндө деп атабыз. Сиз айттыңыз, элет жеринде ушундай болот экен деп. Дээрлик бүт баары элет жериндегилер да ошолор. Райондун борборуна барса дагы доллар жок, областтын борборуна келсе да доллар жок. Натыйжада эмне кылат? Өөнөп калып, чайкоочулук менен арзан берип, ошондон дагы пайда таап аткандар көбөйүп кетти деген маселе көтөрүлүп атат. Ушуга, урматтуу кесиптештер, биз жөн эле эске алынсын, аппарат эске алсын, аппарат мынтип жазып койсун дегенди токтотуп, биз токтом кабыл алышыбыз керек. Эгер биз Жогорку Кеңеш өзүбүздү өзүбүз сыйласак, ушул Улуттук банкка тапшырма берилиши керек: кандай акча валютада которулса, ошол валютада берилишин камсыз кылуу жөнүндө токтом кабыл алынышы керек. Тийиштүү комитет ушуну сунушташ керек. Рахмат.